Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 2-март 2022-жыл, жаздын экинчи күнү. Буюрса, бүгүн Кара Суу базарына келдик, агалар. Бүгүн Кара Суу базарга келсек, катар мындай мотоблоктун сезону башталып, баардык контейнерде жаңы мотоблокторду дагы ачып коюптур. Азыр ошол мотоблоктор боюнча бир кыскача маалымат бермекчибиз. Бай ТВ азыр мына ушул жерде жаңы келген чоң, аябай чоң экен, көрүңүздөр, берки мини трактордой эле көрүнөт экен чоңдугучу. Азыр ошол мотоблоктор боюнча бир катар маалымат беребиз. Андыктан сиздер дагы көрүп атып, колдой иретинде бирден лайк басып коюңуздар. Ар бир көрүп аткан агалардан суранып кетебиз. Көрдүңүздөрбү, буюрса, мотоблоктун ар бир түрүн, ар бир характеристикасын сурап айтып беребиз. Ассалому алейкум! Кандай болуп атат мына мотоблокторду? Бир аттын күчүн, дизелиби, эмне кылат, кайсыл жака, эмнеге иштетилет, ошолор боюнча өзүң бир жакшы маалымат берип койсоң. Aka, motobloklar основной yer chopqanida. Жерге. Motobloklar 25ta ot kuchi bor, 170 000 so'm, aka. 25 аттын күчү бар, 170 000, а? Orqasida сиденье lari bor, o'tirib hayday turgani. А, отуруп дагы айдай турган сиденье сы болот. Көрүңүздөр мына. Keyin водяной охлаждение, антифриз quyib qo'yadi, suv bilan охлаждение bo'ladi. Антифриз куюп коет, а уже охлаждение болуп жүрө берет да. Мына стартер окшойт, а? Ооба, стартер bilan жанат. Стартери бар, стартер менен дагы жанат экен, агалар. Көрдүңүздөрбү? Эмеси 170 000 сом, кеми бар, 25 аттын күчүнө барабар экен, агалар. Андан кийинкиси кичинераак экен. 15 ат. 15 аттын күчүнө барабар дейт. Акчасы? Акчасы 130 000 so'm. 130. Сиденье lari yo'q bunda. Bu ham xuddi антифриз quyiladi. Антифриз куюлат, бирок сиденье сы жок, а? Сиденье сы жок, бирок 130 000 деди, а? Мына ремень экен. Мында дагы стартер бар экен, көрүңүздөр. Бензинби? Бензинби? Yo'q, солярка. Солярка, экөө тең эле. Ооба, экөө тең. Экөө тең солярка экен, агалар. Көрдүңүздөрбү? Андан кийинки мына бир аз кичинерээк мотоблоктордон айталы, кандай болуп атат бул? Bular, aka, 7 ot kuchi, Agromir degan anaqaniki. Firmaniki. Акчасы? Bularni 38 000 so'm qilib beramiz, aka. 38 000 сом кылып бересиңер. 38 000 сом болуп кетет дейт, агалар, мына. Баасы. Көрдүңөр, бул бензин, а? Ооба, bu benzin. Бензин. Андан кийин мына чоңучу? Chiqimlar. Bular 80 000 so'm, дизельный bular, aka. 80 000 so'm. 92, 17 ot kuchi bor bularda. 17 аттын күчү бар. 80 канча миң? 85 000 so'm, aka. 80 Bularda nima, qarang. 5000 сом дейт. Mo balonida подшипниг i bor, mo burilishi yengilda. Osonroq buriladi, aka. Оңой бурулат экен да, жеңил болуп. 2021 yaxshi kosmos, стартер, akkumulyator jonadi. Стартер, аккумулятор баардыгы жанат. Свет lari jonadi bardig'i. Фарлары иштейт экен. Мына эмеси, скорость баардыгы бар экен. Бул 80 000 дедің, а? 80 000 сом. Мына бензиндики, мынанысы кара. Бул кандай болуп атат? Bular 70 000 so'm bo'lyapti, 192, 15 ta ot kuchi bor. 70 000 сом. 12 аттын күчү бар. Ha, 15 ta ot kuchi bor. 15 ат. Стартер, akkumulyatorli. 15 аттын күчү бар, стартер, аккумуляторный дейт. Аккумулятор менен экен. Көрүңүздөр. Мына ушундай атат. Анан мына муравейлер сатууга чыгып атабы, барбы? Муравейlar endi kelib qoladi. Endi keladi. Bir oyda kelib qoladi, aka. Эми бир айда келет дейт мото эмени. Муравейди. Муравей дагы баягы ташыганды көп сурайт эле. Эми келип калат дейт. Жакшы, соодаңар берсин, үкүм. Номериңди айтып койсуң ушул жерде эле сразу элечи. 0555 59 99 00. Ушул номерге дагы байланышсаңыздар болот. Байланышып дагы толугураак маалымат алып, сүйлөшүп алсаңыздар да болот. Азыр биз бул бетке өтүп, мынау контейнерден дагы мотоблокторду сурайлы. Мотоблоктор кандай болуп атат экен? Мотоблоктор сизде эмеспи? Азыр катар мына жерден көрдүңөрбү? Бул жерде дагы мотоблоктун түрлөрү бар экен, акелер. Азыр катар бир четтен сурайбыз. Сизде ака? Assalomu alaykum. Алейкум. Канча болуп атат? Чоңу. Assalomu alaykum. Tinchmisiz, aka? Тынч, ака. Bular, aka, 81 000 so'm, aka. 81 000 сом. Xitoyniki. Кытай. Ha. Канча аттын күчүнө барабар бул? Bular, aka, 19 ta. 19 аттын күчү. Бензин, а? Benzin, aka. Солярка si ham bor. Солярка сы xuddi Bu shunda. eng katta поршень, aka bu. Eng чоң поршень. 192 degan. 192. Balonlari ham katta, aka. Balonlar 600 ga 12, aka. Баллондар да чоң экен. Көрдүңүздөрбү? Эмеси бул Balonlardagi cho'ng. функцияларычы? Funksiyalari buni nima frezalari Бул komplektida bunday bo'lib keladi. 5 qator. 5 катар. Ha. Балансировка сы дагы бар. Балансировка сы да бар дейт. Андан мыналар да кошулат же башка бул? Bular отдельно. Отдельно бул, а? Bular har birine 4 dan qator. Har birine. Же майдалай турган, а? Ha. Майдалар. Buna benzinliklar. Бензин. Кичинекей, 170 мотор. 170 мотор. Мыналардыки дагы ар бирине төрттөн катат. Мындай пычагы мындай эмес болот да. Ар бирине төрттөн катат. Төрттөн катат. Ооба. Мынага. Анан муну, мынанысы эки түрү бар. Мына пониженныйсы бары бар. Пониженныйсы жогу дагы бар. Мына пониженныйсы бар. Анан баллондары блокировкасы болот. Калгандардыгы мына жери мынандай тешик болот. Анын дагы блокировкасы жок. Мыналарды Блокировкасы бар. Блокировкасы бар. Блокировкасы бар дейт. Блокировка дегенде, бул бир жакты бурганда бир жакты кармап турат. Мындай Жеңил бурулат. Кете бербейт десеңиз, кармап турат. Жеңил бурулат. Жеңил бурулат дейт, көрдүңүздөрбү? Мунун акчасы канча, ака? Бул Агромир деген фирманыкы. 9 ат күчүгө барабар. 9 аттын күчүнө барабар. Акчасы? Акчасы 42 000 сом. 42 000 сом. Кийинкиси? Мыналар бар. Булар кудду ушундай. Бар жогу бирдей, бирок пониженныйсы жок. Пониженный жок буда. Булар 40 000 сомдон. 40 000 сомдон. Бул дагы кудду ушундай. Кудду эле расцветкасы экен, а? Мына менен барабар. Барабар, расцветкасы дейт. Анан мынау чогоргонучу? Косилка. Косилкасы. 15 000 сом. 15 000 сомдон. Жакшыраагы чугунный, мына чекелери чугунный болот. Жакшылар ошого карап дагы Жакшылары бааланат тең, а? А. Чугунныйлар. Анан могу дизельныйларыбыз бар. Ал жакты тартып келдик азыр, үлкөнүңүздөн сурап. Мына бетти көрдүк. Мына жакшы соодаңыз бербесин, ака. Ишиңизге ийгилик. Эгер кызыккандар болсо, мына ушул номерге байланышсаңыздар, бул жакта дагы экөө бир эле үкасы, акасы болот экен. 83 000 сом. 83 000 сом. Канча аттын күчүнө барар экен бул? Күчү. 19 дагы. 19 аттын күчүнө. Мына жерде дагы жазыш болсо керек, а? Мына жерде дана жазылбаптыр эмесе. 19 аттын күчү болуш керек дейт. Көрдүңүздөрбү? 80 канча миң деди? 83 000 сом. 83 000 сом экен. Кийинкилери кандай болот, ака? Кийинки мынанысы. Акчасы. 38 000, 36 000, 35 000. 35 000, 36 000, анан 32 000 дедиңизби? Мына ушундай болот экен, агалар. Агалар, андан кийин мына ушул дробилка боюнча дагы тартып кой деп суранып атышкан агаларыбыз. Мына ушул жерде самодельный дагы дробилкалар чыгыптыр. Мына экөөнү көрсөңүздөр. Бул акчасы кандай болот, ака? Акчасы 21 000 камы бар и 20 000 сом камы бар. Бириси мелви, бириси алюминий. Моторунда алюминий жез болгон үчүн бирөөсү 21 000, бирөөсү 20 000 сом кеми бар. 1000 сом мотордун эмесине кичине разница болот экен да. Кеми болот. Кеми бар. Кеми дагы болот дейт буюрса. Мына көрүңүздөр, бул бардыгына Бар нерсени чыгарат. Жем, буудай, эме негизи жем, пая, чөп бардыгына кете берет дейт мына. Кете берет. Көрүңүздөр. Эгер кызыккандар болсо, дагы сүйлөшүп барап, кемитип дагы алсаңыздар болот экен мына дробилканы, көрүңүздөр. Андан бул жерде мындай сеткасы да болот экен. Бул жемдик окшойт, а? Мына жемдик экен. Ичинде дагы бирөө бар сеткасы, а? Сеткасы мынай бирөө эле бар. Ha, бирөө элеби? Калган чөпкө анан мына жемге экен да бирөөсү, а? Экөө мына. Мына ошондой болот экен, алар. Номериңизди айтып коесузбу ошол жерде эле? 554 44 03 03. Ушул номерге байланышсыздар, мына дробилкаларга байланышып дагы алсаңыздар дагы болот экен, агалар мына. Алар, бетономешалка мына 210 литрлиги 30 500 сом болуп атат дейт. Бүгүнкү күндөгү баасы 30 500дөн берип атабыз дейт. Буюрса кеми дагы болот. Алар, андан кийин бул жерде бетономешалка 210 литрлик экен. 210 литрлиги 31 000 сом тоголок болуп атат экен. Кеми дагы болот дейт бир аз. Аз маз. Алар, мына ушул 200 литрлик бетономешалканы көрүңүздөр. 21 500 сом деп атат экен, агалар. Кеми болот бир аз. Көрүп эме алсаңыздар болот экен мына. Бул берки сарыларга караганда мындай узунураак болот экен, узкийраак. Көрдүңүздөрбү? Өздөрү да көрүп кызыккандар көрсөңүздөр болот экен кара суудан. Алар, ал эми бул жерде бетономешалка 200 литр дедиңизби? 180 литрлик экен. 22 000 сомго берип атабыз дейт. Болду ошо. Үчөө калды дейт мына. Мына сырткары экөө калыптыр. Ага, мотоблоктор кандай болуп атат? Мына биринчиден бир канча аттын күчү? 9 аттын күчү. 9 аттын күчүнө барабар. Акчасы 55 000 сом. 55 000 сом болуп атат. Сүйлөшсөк болот, 1-2 миң сом кеми бар. Кеми болот албетте, а? 1-2 миң сом болот дейт. 8,5 ат күчү. 8,5 аттын күчүнө барабар. Ооба. Бул 48 000 сом. 48 000 сом. Анан Анан мыналарыбыз ремени менен, булар кичинерээк, 7,5 ат күчү. 7,5 ат күчү, ремень бул, а? Ооба, булар 36 000 сом болот. 36 000 сом болот мынасы. Мынабусы 8 ат күчү. 8 аттын күчүнө бар. Буларыбыз 46 000 сомдон. 46 000 сом. Бул ремень эмес экен, а? Жок, бул редуктор. Редуктор экен бул. Да. Мына ушунда атат баалары. Номериңизди айтып коесузбу, ака? Кызыгып калгандар болсо, мына Рольф фирманыкы, бул Рольф фирма негизи жакшы фирмадан болот, башка инструменттер да жакшы чыгат ушулардыкы. 0774 33 44 14. Ушул номерге дагы байланышып, Рольф фирманыкын дагы көрсөңүздөр болот, мотоблокторун, агыларына. Мына ушундай көрүңүздөр. Жакшы, алла ыраазы болсун. Мына ушундай, агалар, сиздерге бүгүн Кара Суу базарынан мотоблоктордун бааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчи жерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.